Ассалам алейкум, урматтуу Жаңы Тур каналынын катталуучулары жана көрөрмандар! Мына ушундай сапаттуу койлор көптөн бери биздин каналга чыкпай калган эле десек дагы болот. Анткени бул койлордун деңгээли өтө мыкты, жакшы деңгээлде, таза кандуу гисар койлор. Мына ушундай кылчык жүндүү, көпчүлүк издеген, редко кездешкен койлор. Андан да кызыгы, туугандар, мына жерде 11 баш болсо, 11 баштын тогузу 1 жаштагы, бир курактагы койлор. Башкача айтканда, төрт тиштен алты тишке өтүп, экинчи козусун берип аткандар жана 10-, 11-си, бирөөсү алты тиштен сегиз тишке, бирөөсү сегиз тиштен өткөн кой. Тиштери бүтүн, 11-си дагы жакшы төл бере турган, кеминде бир үч, төрт козу бере турган кой. Эгерде сиздерге туура келбеген болсо, 10 жаш койду соода кылсаңыздар деле боло берет. Эгерде боло берет десеңиздер, анда 11ин деле соода кылсаңыздар болот. Бир аз тамак ооруп калганга байланыштуу, балким, үн жакшы жазылбай калышы мүмкүн, туугандар, ал үчүн кечирим сурайм. Ал эми койлордун баасына келе турган болсок, оптом баасы 30 000 сомдон деп киргиздик. Албетте, кимгедир кымбат, кимгедир арзан болушу мүмкүн, бирок койлордун соодасы бар. Чалыңыздар, сүйлөшөбүз, доставканы уюштурабыз. Болбосо үйгө келип, ушул жерден койлорду көрүп туруп, жеринен соода кылсаңыздар да боло берет. Арасынан бир койду алып тартып көрдүк, 85, 86 чыгып атат. Калган койлор деле мына ушул койдун деңгээлиндеги койлор. Бир экөө бир аз ылдыйраак болушу мүмкүн, калгандары дээрлик бир деңгээлдеги койлор, туугандар. Мына ушул кой, биринчи көрсөткөн кой, картаң деп эсептелген кой. Анан калгандары мына ушул экинчи көрсөткөн койдун тишинин деңгээлиндеги койлор. Туугандар, койлор жаккан болсо, биз менен байланышыңыздар. Таза алты экен. Таза төрт экен. Төрт тиш. Алтынчыларын сайып койгон. Кайсы калды? Таза алты экен.